Ассалому алейкум. Бүгүн Күлчө мал базарындабыз. Адам кайнайт, өтө көп адам. Бул жак автостоянка экен. Баардык жагы машина. Мына бул жакта жашылчаларды сатат экен, жер жемиштерди. Үстү ушундай тоо. Мына козулуу койлор, мунусу 7500, бул 7700гө алыныптыр. Мына токту канча? Токту канча кой? Ошо козусу. А, ооба. 7700 экен ушу козусу менен. Сиз сатасызбы? Мына эки кой 7000ден, бул токту 5000 экен. Экөө 14 000 экен. Мына эчки улагы менен 3500 экен. Я чебиче өз улак. Бул ак кой 6000 деп атыптыр. Бул 7000ге алыныптыр. Мына кой союшка жакшы экен, бул 10 000. Бул ак кой эки эгиз козулар менен, бул дагы 10 000 экен. Кеми бар экен. Базар кызуу жүрүп жатат. 7500ге. Мына кой. Этин көрүң мынаны. Көрсөңүз этин. Семиз кой экен, семиз кой. Мына токтулар, почти козулар, чоң козулар экен. 5500ден порода. Коргоктун тилеген ким бермегин экөөнү октун. Мына 7000ге төрт тиш кой. Жаш кой экен. Союзга жакшы. 7500. Багалашып атышат. Мына чоң кочкор. Канча тиш экен кочкор? 6. 6 тиш экен, 16 500 экен. 16 эле. 16 000ге берет экен. Бул Кеми бар э? кеми бар экен. Бул кочкор 6500 экен. Бул кой канча экен? Сен бирөөгө сообщение жөнөтүп атасың. Ооба. 6200гө берем мынаны. 6200гө берет экен. Бул койду 6000гө берем. 6000ге берет экен. Жөнөтүй. Багалашып атышат. Кой өтө көп экен базарда. Жык. Козулуу койлор көп экен. 20 000ге алты тиш кочкор. Жаш. Төрт тиш кочкор 16 000 экен. 10 000ге така экен. Чоң. Жак кой базары бул. Бул уй базар экен. Мына эркек токпок 23 000 кеми бар экен. Мына эки ургач токпок алыныптыр. Бунусу 19 000ге, бул 18 000ге. Мына торпогу менен уй 50 000 кеми бар экен. Торпогу алтын тиш экен. Торпогу эркек бургач абы. Ургач экен. 53 000 экен торпогу менен. Торпогу эркек экен. Мына ушул уйду 50 000ге балашып атышат. Ичиндегиси бешинчиси экен. Жакшы, сонун экен. Семиз, узун, чоң экен. Торпогу менен уй 53 000. Торпогу үчүнчүсү экен. Ургач экен торпогу. Кеми бар. Торпогу менен биринчи тууш экен. 48 000 экен. Торпогу эркек, ургач ака? Ургач экен. Уялбайсыңбы? Мына эки. Ушул уйду 55 000 деп атыптыр. Түсү, баардыгы башкача уй экен. Мына ала кунажын биринчи торпогу менен 50 000 кеми бар экен. Торпогу эркек, ургачы бака? Торпогу. Билбейм. Бирөөнүкү эле. Токол уй торпогу менен 50 000 кеми бар экен. Торпогу ургач экен. Торпогу бешинчиси. Сүт бериши кандай ака бунун? Сүт бериши 20 литр. Мына 2 жашар, 2,5 жашар букалар. Үчөө 188 000ге берилбептир. Азыр. Мына 3 жашар бука 90 000 экен. Семиз бука экен. 35 000ге 1,5 жашар бука. 2 жашар бука 80 000 экен. 68ге сураптыр эле, бербептир. 80 000 деп атыптыр. Болсун. Эркек торпоктор 30 000 кеми бар экен. Ноктолор 300дөн, 200 сомдон 500 сомго чейин. Ат кашыгыч 200 сом экен. Камчылар 150 сом, 200 сомдон, эгелер 2,5 миңден 4000ге чейин экен. Мына 4000, бунусу 2,5 миң. Бул байпактар 200дөн экен. Төртөө. 120 000ге эки асыят. Топ теректин аты экен. Улагы, үйүрү баардыгы гарантия. Бул аттын турушу жакты мага. Бели узун ат экен, мойну жоон. Ат төшү. Бул жак сорусу. Кыскасы, сөз жок ат экен. Ушул атты ала турган болсоңуздар, 0771 60 90 60 90 58 номерине чаласыздар. Кубан, ат канча? 65. Бул ат кимдики? Улакы кандай? Көрүнүп турат. 65 000 экен. Канчасы? Алтасы ат экен. Үйүрү барбы? Мына кунан 250 000 экен. Порода экен бул кунан. Өтө чоң, бою 1,70 чыгат. Салмагы 1 тоннага жакын. Өтө чоң ат экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, буттарынын жоондугу. Өтө жоон ат экен. 250 000 деп атыптыр ушул кунанды.